Алымбекова Токтобүбү Алымбековна. 1952 жылы жаздын жадыраган алгачкы күндөрүнүн бири 15 мартында кышы жылуу жайы салкын Айтылуу Нарын областынын Кочкор районуна караштуу Дөң Алыш айылында жарык дүйнөгө келген. Балалык күндөрүнүн таттуу көзүрмемдерин мына ушул аталган айылда өткөргөн. 7 жашына чейин ата-энесинин колунда тарбияланып, мектеп жашына келгенде 1957 жылы Дөң Алыш айылындагы Тала Булак орто мектебинин ак босогосун аттап, билим дүйнөсүнө алгачкы кадамын таштаган. 1959 жылы Бишкек шаарындагы номер 5 мектеп-интернатын аяктап, колуна аттестатын алган жаш жеткинчек кыз келечекте мугалим болуп, кыргыздын жаш муундарына таалим-тарбия берүүнү самап, 1970 жылы СССРдын 50 жылдык атындагы Мамлекеттик университетинин филология факультетине тапшырат. Университетте окуп жүргөн кезинде да мыкты окуп, поэзияга аралашып, алгачкы чыгармаларын жаратып баштаган. Эженин чыгармачылыкка жакын болгондугуна тайениси Сагындөбү түрткү болгон. Анткени 5 класс кезинен баштап Манастын чоң томдорун түнкү саат 4-5ке чейин окутуп, укканды жакшы көргөн адам болгон. Манас эпосунун таасирдүү сюжеттерин көз алдында элестетип отуруп, чыгармачылык жаатына кадам шилтеген. Токтобүбү Алымбековнанын алгачкы чыгармасы «Оорулуу акын» деген темада макала болуп, Учкун гезитине жарыяланган. 1973 жылы январь айында токтогулдук жигит Абдраимов Алпамышка турмушка чыккан. 1975 жылы жогорку окуу жайын аяктап, Тогосторо районундагы Ленин орто мектебинде кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп, алгачкы эмгек тажрыйбасы катары иштеп баштаган. 1980 жылы Токтогулга көчүп келишип, 94 жылга чейин Даңканай орто мектебинде окуу тарбия иштери боюнча директордун орун басары болуп эмгектенген. Бул мектепте иштеп жүргөн кезинде да мыкты ийгиликтерди жаратып, Токтогулдун 125 жылдыгына арналып, айыл өкмөттөрдүн арасында уюштурулган сынакта эженин уюштурган иш-чарасы биринчиликти алгандыгы үчүн Токтогул райондук мактоо баракчасына ээ болгон. 1994 жылы үй шартына байланыштуу Бишкек шаарына көчүп келип, 2004 жылга чейин Чыңгыз Айтматов атындагы Кыргыз-Түрк балдар лицейинде иштеген. 1997 жылы шаардык мектептер аралыгында уюштурулган ыр-кеседен биринчиликти алып, эл агартуунун отличнигин алган. Ошол эле жылы шаардык олимпиададан 2 окуучусу 2 орунду алгандыгы үчүн Свердлов районунун ардак грамотасы менен сыйланган. 1999 жылы республикалык олимпиадада 3 орунду алгандыгы үчүн Свердлов районунун грамотасы жана акчалай сыйлык менен сыйланган. 2004 жылдан баштап Пригород жалпы билим берүү орто мектебинде иштеп келет. 2007 жылы жыл мугалими сынагына катышып, 6 орунду алгандыгы үчүн ардак грамота жана акчалай сыйлык менен сыйланган. 2015 жылы агартуу жаатында көп жылдардан берки күжүрмөн эмгеги үчүн Аламүдүн райондук администрациясынын ардак грамотасына ээ болгон. 2022 жылы Чүй областынын президентинин ыйгарымдуу өкүлүнүн ардак грамотасы менен жана ардак мугалими наамына ээ болгон. Токтобүбү Алымбековнанын чыгармачылыгы тууралуу айта турган болсок, 2004 жылдан бери Аламүдүн кабарлары газетасында ырлары ар дайым жарыяланып келет. 2013 жылдан баштап Ыр-Кербен адабий коомунун мүчөсү болуп келет.
2018-жылы биринчи ырлар жыйнагы китеп болуп, жашоо сүртүмдөрү деген ат менен жарык көргөн. Андан соң 2022-жылы экинчи ырлар жыйнагы китеп болуп, Дил кайрыктары деген ат менен басмадан чыккан. Мындан тышкары ыр кербен адабий коому басып чыгарган бир нече китептеринде авторлаш болуп келет. Мына бүгүн Преград жалпы билим берүү орто мектебинин коттоо залында 21 февраль эл аралык эне тил күнүнө карата уюштурулган Токтобүбү Алымбековнанын чыгармачылык кечесин белгилеп отурган учур. Эмесе, ушул отурган коноктор биздин бүгүнкү иш-чаранын күнөөкөрү Токтобүбү Алымбековнага чын ден соолук, узун өмүр, кажыбас кайрат жана чыгармачылык ийгилик каалап кетели. Дагы да калемиңиз корчуй берсин, кымбаттуу Токтобүбү Алымбековна.